Аюу айылында жашагандардын көйгөйлөрү жакын арада толугу менен чечилет. Муну президент Алмазбек Атамбаев өзү көзөмөлгө алып, шарт түзүү боюнча тиешелүү тараптарга тапшырмаларды берген. Бул тууралуу жер көчкүдөн жабыркаган өзгөндөгү аюу элинин учурдагы жагдайынан жакындан кабар алуу максатында барган учурунда президенттин аппарат жетекчиси Сапар Исаков билдирди. Бул айылдын элине боордоштук ниетин билдирип, дача суу айылындагы авиакырсыкта бир үй бүлөдөн жалгыз калган жакшылыктын чоң атасы дагы акчалай жана гуманитардык жардамдарды жеткирип барды. Кырсыктан кийинки аюу элинин учурдагы жашоосу туурасында кабарчыбыз Миргүл Бокошованын репортажында. 100 килограмм кесме, 20 мүшөк ун жана 20 литр суу май. Булардын баары дача суудагы кырсыктан жабыр тарткан жарандардын атынан аюу айылындагы жабыр тарткандарга алынып келинди. Ошондой эле 120 миң сом акча каражаты аталган айылдагы кырсыктан жабыркаган 8 үй бүлө менен Ничке сай айылындагы көчкү астында калган Эгемкуловдун жакындарына берилди. Жакындарын жоготуу кандай күйүт экенин жан териси менен сезген жан катары аюу айылындагы кырсыктан жакындарын жоготуп отурган мекендештердин кайгысын тең бөлүшүп колдон келген жардамыбызды берип келтүүнү ниет кылдык деген Шералы Сатыбалдиев дача суудагы авиакырсыктан аман калган жакшылыктын чоң атасы. Каза болгондордун туугандарын башынан өттү. Бизге кандай эл келип, бизге жардам акчасы эмес. Келип дуа кылса канчалык жеңилдеп, кичине эл келсе жеңилдеп, бир өзүбүздү кичине саулыкка келип турдук. Анан ошондой көрүп буларды да өз бир тууганыбыздай өзүбүздөй көрүп, биздин ошондой эмебизде турат булар дептир. Биз ак ушулардын кайгысын тең бөлүшөйүк деп ошо өлгөндөрдүн туугандарын атынан жалпы эме болуп өз эмебиз менен келдик. Мен ушу аюу айылынын тургундарына, ушу каза болгон үй бүлөлөрдүн бир туугандарына, ата энелерине кайрылып кетет элем. Кайгы калдырбагыла. Баардыгы тең бизди колдоп, бизди ыйласа кошо ыйлап, ушунча жардам бергенден биз башыбызды өйдө көтөрүп, экинчи четинен өкмөткө ишенип, ушу чыдап, биз эч кимди күнөөлөгөн жокпуз. Берден эч кимди күнөөлөй албайт экенсиң, бул кырсык. Кырсык Кудайдын жазган ушуусу башыңа түшсө көтөрөсүң. Мен айтар элем жана үчүнчү күчтүү адамдарга дагы берилип ишенип кетпегиле. Элден айланса болот, кырсык болгон мезгилден тартып өз дараметине жараша жардам колун сунгандардын аягы үзүлө элек. Келген жардамдарды даректүү текши бөлүштүрүүнү айыл эли өзү колго алган. 9 кишиден турган комиссия гум жардамды кырсыктан жабыр тарткандар менен убактылуу чатырларда жашап жаткандарга бөлүштүрүп берет. Буга чейин кырсыктан жабыр тарткан ар бир үй бүлөгө президенттин атынан 100 миң, өкмөт башчынын атынан 70 миң сомдон акчалай жардам берилген. Дача суудан дагы азыр келишти. Рахмат, өздөрү самолет түшүп элдери мындай болуп атканда өздөрү да кайгырып отурган убагында дагы бизге келип ушундай жардамын аябай беришип атат. Мына ушул аюу элинин учурдагы абалынан жакындан кабар алуу максатында президенттин аппарат жетекчиси Сапар Исаков аталган айылга келди. Алгач кырсыктан шейит кеткендерге багышталып Куран окулду. Аюулуктар кырсыктан кийин пайда болгон жер тилкеси, чатырлардын жетишсиздиги, мектептеги окуу ыргагынын үзгүлтүккө учурашы сыяктуу көйгөйлөрүн президенттин аппарат башчысына айтышты. Чек маселесине чечип берсеңиздер эртерээк. Орун алган маселелер кыска убакыттын ичинде чечилерин айткан Исаков аюу элинин көйгөйлөрү менен өлкө башчы кабардар экенин жана аны чечүүнү өзү көзөмөлдөп жатканын билдирди. Бир күндө баары жасалып кетпейт экен да тилекке каршы. Мына бүгүн өкмөтүбүз ошо жаңы жер тилкелерин таап беребиз деп азыр бүт аракеттин баарын жумушуп атат. Документтердин баары шаарга кетти Бишкекке. Азыр өкмөт ошо жакын күндөрү чечим алат. Кудай буюрса чечим алып анан баарын ордордуна ирети менен чечилип чыгат. 11 турак жайды басып калган аюу айылындагы жер көчкө 24 мекендешибиздин өмүрүн алган. Мына ушул кырсыктан жана Чоңалай районундагы 3-чү майдан 5-чү майга чейинки жер титирөөдөн жабыркагандар үчүн атайын эсеп ачылып, мекендештерибиз колунан келишинче жардам берип жатышат. Миргүл Бокошова, Жылдызбек Болотбеков, Коомдук 1-канал, Ош облусу.